Башкайын айылдык кеңештин Башкайын аймагынын айылдык кеңештин төрагасы Абдылбек Бокоев. Урматтуу президент, урматтуу Садыр Нуркожоевич, атактуу ат башы жергесине куш келиптириз. Райондун эли журту абдан кубанып, толкунданып турабыз сизге. Сиздин жана сиз жетектеген командаңызга жасап жаткан иштерине терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик болсун, ден соолукта болуңуз, аман болуңуз, бар болуңуз. Менин бир эле кайрылуум эле сиз айтып кеттиңиз, бул бир больница салып беребиз деп, ошого бир районубузга кошумча, бизде билесиз, аба ырайы өтө бийик. Районубузга ушу бир ооруканага бир жүрөк кан тамыр боюнча бир кошумча корпус да кошуп берсеңиз, анткени жүрөк оорулар көп, давление көп дегендей. Ушуну бир эске алып койсоңуз, экинчиден урматтуу болот да оорукананын ичинде, бардыгы болот ичинде. Бардыгы болот. Жүрөк да болот, башканыкы да болот. Оорукана чоң комплекс болот. Анда жакшы экен. Мен өзүм ошону жазып койдум эле, урматтуу президент. Мен да жазып алдым мынакей. Анан урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, мына ошо өзүңүз айткандай, өзүңүз койгон ошо губернаторубуз, акимибиз, айыл өкмөттөрүбүз, укук коргоо органдарыбыз, жана электр тармактары, дебүү тармактары, жана башка тармактар мына көптөгөн иштерди, алгылыктуу иштерди иштеп жатышат. Күнү түнү менен. Мына өзүңүз баягы күнү көргөндөй, тиги Аксайда 25-30 сантиметр кар жааганда ушо губернаторубуз, акимибиз, айыл өкмөттөрүбүз жана ушул мекеме жетекчилерибиздин баары ушул Аксайда сиз айткан арпа жагында, Аксай жагында чөптөрүн жеткизип, ушул алгылыктуу иштерди күнү түнү менен иштеп атышат. Маселе айтыңыз. Сизге чоң рахмат. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Бердигулов Уланбек, Өзгөрүш айылы. Менин айтайын деген 3 маселе бир сураныш менен чыгып атам да. Садыр Нуркожоевич, мына өзүңүз билесиз, ирригация тармагы боюнча жакшы иштер болуп атат. Мына өткөндө биздин Өзгөрүш айылында 2 канал бар, 30 жылдан бери тазаланбай турганда. Ошону мына Жаңгерген аким менен бул жерден эми туура түшүнгүрө пахта койгондук эмес, жогорку жактагылар айтканда. Жаңгерген акимге Нурбек Бейшенаевичке маселе кылып айткылы 3 күндүн ичинде 9 километр жер тазалап берди, 3 күндүн ичинде. Ашар жол менен жалпы райондогу муниципалдык мекемелердин экскаваторун алып келипчи. Демек сиздин командаңызда мына ушундай акимдер болсо иш жүрөт экен деп калдык да, бирок муну менен маселе токтоп калган жок. Биздин жер шартыбыз, географиялык абалыбыз талап кылсаңар иш жүрөт. Талап кылбасаңар жүрбөйт. Жана кыргыздар жакшы го, диге бала ыйлабаса диге неме каякта дегендей. Ошонусуңарындай талап кылгыла жергиликтүү калк. Мына моякты тазалап бергиле, могу жолду жасап койгула, же болбосо мындай кылып бергиле деп ошентип талап кылсаңар, анан билет да чуркайт. Кабинетте отура берсе, силердин ал каналыңарды көрмөк эмес. Биздин жер шартыбыз, географиялык абалыбыз кара топурактуу жерде. Ошол келаткан суунун 70% жерге сиңип кетип, 30% араң дыйкандын колуна тийип атат. Ошон үчүн мына ушул ооздун балансына эртерээк алып, мына ошону бир ирригация тармагына жанакы бетону полотно же неме кылып берсе, жакшы болот. Жооп берип коюңузчу. Айыл чарба министрлигине өтүп атат андай. Сиз да белгилеп кеттиңиз, 172 километр канал, жалпы 8200 гектар биздин баланска, мамлекеттин балансына алынды. Андан сырткары азыр 45 километр канал дагы алабыз деп турабыз. Вегетация мезгили бүткөндөн кийин. Сарытал каналы жалпы 32 километр. Ошону биз 30 жылдан бери тазаланбай туруптур, быйыл тазаладык. Мындай иштер вегетация бүткөндөн кийин да уланат. Негизинен кара топурактуу жер, ал жерде суу көп сиңип кетип атат. Жана бетонный полотно деп былтыр 147 000 квадрат метр койгонбуз. Быйыл 650 000 квадрат метр коюлду деп атабыз республика боюнча. Муну миллионго чыгарабыз эмки жылдан. Миллион квадратный метр койсок, көп ушу ички чарбалык каналдардын маселесин чечебиз. Ушуну ылдамдатып бербесеңиздер, чын эле 30%, 25% болуп атат да. Биз акыркы 3 жылдан бери, мен жооп берип коеюнчу, акыркы 3 жылдан бери 1-2 жыл айтып атпаймынбы, жана долбоорлорун жасоо, анан кичине бюджетибиз көбөйгөнчө ушундай бир 2 жыл 21-22 туруп калдык. 23-төн бери карай тынымсыз мына каналдарды жасап, ошо жаз күз быйыл да токтотпогула, максималдуу түрдө күчүңөрдү жумшагыла. Техникаларыңар жетиштүү, мына жетиштүү техникалардын бардыгын алып бердик. Мин энергетикага, мин селхозго, МЧСка, азыр бай илгеркидей техника жетпейт деген жок. Керек болсо ар бир райондо турат. Мына МЧСти көрүп атасыңар, Баткенде болсо Баткенде техника жетиштүү, Ысык-Көлдө болсо Ысык-Көлдө жетиштүү, баары тең. Туурабы, жетиштүү техникаларыңар. Тынымсыз иштегиле, тездетип ошону неме кылат. Жылуучулук убакытты жөн кеттекке кетирбей бегиле да.
Рахмат. Дагы маселе бар, Улам эке. Маселе могу тоют базасы боюнча өзүңүз айттыңыз, мына аким да жакшы презентация кылып кетти, мал чарбасынын өнүктүү станциялары боюнчачы. Мына ушул тоют базасында Ат баш районунда уюштурсак деген бир демилге болуп атат. Себеби эмне үчүн биз чүйдөн же башка жактан эле силос сенаштарды тартып келишибиз керек. Бизде деле мүмкүнчүлүк бар, Садыр Нуркожоевич. А бирок ошону каражат чечип бербедикпи мына? Кийинки жылдын январынан баштап бере баштайбыз. 800 канча миллион Ат башыга бергиле дедик. Рахмат. Регламент сактайлы, Улам эке. жер кесип берет, айыл өкмөт өзүнчө жер кесет. Мына ортодо кичине кээде туура эмес түшүнбөчтүктөр пайда болуп, эл ичинде туура эмес неме болуп калат да, ошону бир органга өткөзүп, бир ошонун бир немелерин эстеп берсеңиз жакшы болот. Жергиликтүү бийлик карашыңар керек. Жарайт, Губернатор, айыл аким, чарба айыл өкмөт болуп, үч өңүр чечүү маселе да, лесхоз 4 өңүр. Жарайт. Жергиликтүү бийлик. 4-үнчү микрофон. Ассаламу алейкум. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ачык айында айылы атымчыңыз болот. Бизде маселе Союз тарагандан бери ушу айылыбызда маданият үйү жок. Тиги талапка жооп берерлик спорт комплекси жок. Ошо боюнча кайрылып аттык эле. Болбосо бул жакта элдин баары билет, ушу райондо эң алдыңкы айылдардын бири спорт жагынан болобу, маданият жагынан болобу. Кийинки эле ушу жаштардын жетишкендигин айталы, ушу жаштардын атынан келип отурабыз биз. Акыркы ушу 5 жылдыкта эки балабыз сборный Кыргызстанга курамага волейбол командасына чакыртылып, бирөөсү Азия чемпиону болду. Бирөөсү мына быйыл Пекинге барып, эл аралык мелдеште 2-орунду алып келишти. Мына кече жакында эле дагы бир балабыз ушу көкбөрү боюнча Кыргызстандын улуттук курама командасына чакыртылып атат. Анан ушу айылыбызда бул бүгүнкү же сиз келгенде эле козголгон маселе эмес. Биз дайым ушундай жыйындарга келип, өкмөткө талап коюп келгенбиз. Анан ушу жергиликтүү айыл өкмөт менен район жетекчилери менен биргеликте жер тилкесин бөлүп беришти, проектисин жазып, сметасын чийип, бүт баарын долбоорлоп беришти. Анан жогорку жактарга дагы биз жаштар катчын өткөнбүз. Жообун кээ бирлери берип атышат, сизге жетпей калып атат. Анан ушу баары дайын. Ушу спорт комплексин куруп бере аласызбы? Ушу ачык айында айылына бул биринчи маселе да. Түшүнүктүү. Чыңгыз мырза, айылыңарга кичи футбол аянт жакшы курулду же курулган жокпу? Бизге бул ушу Союз тарагандан бери бир дагы спорт эме мамлекет жагынан курулган эмес. Жетеле экен да, значит, Келген биз өзүбүздүн күчүбүз менен 20 жылдык агаларыбыз сеткасын тосуп, поколение болуп 10 миңден 20 10 миңден 20 миңден чыгарып, айылыбызга футбол аянтчасын курганбыз. Ал дагы тешилип, жыртылып бүтүп калды азыр. Ремонтун кылып бергиле, анда восстановить этип бергиле. Анан кийинки этап менен спорт комплексин карайлы. Анан экинчи маселе ички жолдор боюнча 3,5 километр жолдун маселеси чечилген экен биздин айылгачы. Бардык акчалары которулуп, даже тендери жүрүп, айта берле. Ачык айында. тендерде да учкан экен да, азыр компаниячы алар келип иштейли деп атышыптыр. Анан ушу Минтранс жактан токтотуулар болуп атат деп атышат да, ошо сизге лично ошону көзөмөлдөп бересизби деп кайрылып атабыз да. Садыр Нуркожоевич, бул баягы сиздин тапшырмаңыз менен биринчи биз баягы чоң жолдорду бүтүрөбүз деп тапшырма коюлган. Негизи маанилүүлүгүнө жараша коюлат. Айылдын ичиндеги ички көчөлөрдү, ошо чоң жолдорду бүткөндөн кийин анан баштайбыз. Азыркы учурда алар биз көп каражатты ошо негизги маанилүүлүгү жана республикалык анан облустук маанидеги жолдорго буруп атабыз. Рахмат. Биринчи микрофон. Şu айылдардын жолу боюнча мен да толуктап кетейинчи. Маданият үйүн, спорт комплексин карагыла, жанагы немесин жаңылап, зыңкыйта жасап бергиле. Түнкү жарыктары менен кичи футбол аянтчасын. Анан кийин немесин көрөбүз, чоңурагын. Жолдор боюнча 1 километр, 2 километр жол жасаш, бул 3 эсе кымбатка турат. Анан айылдын ичине, бир айылдын ичине келип туруп техниканын баарын алып келип, анан ошол жерге бир бетон завод коюп, же болбосо 100 километр, 200 километрден асфальт ташып келиш, бул 3 эсе кымбат. Ошон үчүн мен Минтранска андай жолдорду токтотуп тургула дегенбиз. Качан гана могул жасап аткан жанагы стратегиялык маанилүү, эки райондун ортосу, эл аралык жолдорду бүткөндөн кийин айыл арасыларына келебиз, айыл арасына. Түшүнүңүздөр, айыл арасына келгенде бир эле айылды эмес, 5 айылды, 10 айылды бир жасай тургандай кылып бардыгын организовать этип келсе, техниканы, асфальтта бетон заводун, шагыл чыгарган жерин ошол тегеректе болот дагы, жакын болот дагы, анан 3 эсе арзан бүтөт ошол жер. А бизде кандай болот? Бизде бир депутат же министр айылын суранат,
Мен айылым асфальт берип койчу деп жакында шайлоо болгондо 1-2 жылдан мен барып мына мен жасаттым деп добуш алып депутат болуп шайланайын деп. Министр барат дагы, болбосо мен кыйкырам трибунадан сени согом дейт. Бул барат дагы ошо 3 километр жерди 3 эсе кымбат кылып туруп жасайт. 1 километр жерди. Ал мамлекеттин акчасы кетип атат, ар бирибиздин чөнтөгүбүздөн кетип атат. Ошону экономить эткенде да билиш керек да, ар бир жумуш жасаганда ошону 10 жолу эсептеп чыгыш керек. А биздикилер андай кылган эмес. Ошон үчүн мен 3 жылдан бери запрет коюп келемин. Андай 1 километр, 2 километр жерди жасабагыла антип деп. 10 километрден кем эмес жерлерди жасап атабыз. Көрүп атасыңар да, мурда 2020 жылга чейин эң көп асфальт баскан 200 километр асфальт басыптыр. Бүтүндөй республика боюнча. Биз былтыр 1,5 миң километр бастык. Быйыл айтып атам 2000-ге жеткиле чыккыла деп айтып. 2000 километрге. Биринчи. Ошон үчүн айылдын жолдорун азырынча козгобой тургула. БСР, БДР, анан канал деп, ирригация деп аны убакытты кетирбегиле, башка маселе. Мектеп садикти да айтпай эле койгула. Ал силер айтпасаңар деле биз өкмөтүбүздүн биздин мойнубузда, көкүрөгүбүздө турат. Башка маселелерди айткыла, ошондо убакыт үнөмдөйбүз. Саламатсыздар, Садыр Нуркожоевич. Куш келипсиздер Атбашы жергесине. Менин фамилиям Абдыгазиев Исабек. Мен сизге Бишкектен келдим. Бирок мен ушул жерде ак мойындун кулуну болом. Пенсияга чыгып алып, үй бүлөм балдарым менен ушул жерге Нарындын келечеги туристтик база деп биз чартур базасына курганбыз. Гослесфондудан балам 9 кишиден турган жамаат түзүп, жана өкмөттүн 377 токтому чыккан. Ошонун негизинде ошо жерге болгон тапкан тергенибизди чаптап 131 миллион сомдук акча влажит эткенбиз. Ошого эң ушул жерге областтагы эң алдыңкы туристтик базага жеткен, жыл сайын курап атып. Анан даже өкмөт тарабынан дагы анда туризм деген экономика министрине Данияр Амангелдиевичке болчу 23-жылдын жыйынтыгы боюнча эң алдыңкы туристтик база Нарындыгы деп сыйлыгын да алганбыз. Бирок тилекке каршы өзүңүздөр билесиздер, тиеши биз алга арендага алган жердин госрегистрден китептери бар, бүт салымчы жериники, ижарага алган жердики. Биз архитектуранын баардык салынган проектилери менен болчу. Анан бизге 24-жылы мындан 2 жыл мурун УКМК тарабынан сразу айтылып бизге колубузга кагаз бербестен текшерүү кылып чаптап, мени 1,5 айга камап, өз каалооңор менен өткөрүп бер деп вынуждать эткен. Биз ошол учурунда сиздерге дагы президенттин аппаратына дагы кат жазганбыз. Бирок эч кандай реакция болбой, ошол боюнча мага камалып жатканда мен ушуяктын Нарында да иштедим эле. Ошондо мен инфаркт болуп, ошо 1,5 ай кызматка келбей дарыланып калып, аргасында мен кеткем да. Рахмат. Барбы сизде маалымат? Садыр Нуркожоевич, маалымат бар бизде. Аксакал Исабек Абдыгазиев губернатор болуп турганда, губернатор орун басары болуп турганда 2005-жылы жер тилкесин өзүнүн баласына мыйзамсыз алган. Ошол жер тилкесине мыйзамсыз. Бул киши губернатордун орун басары болуп турганда 2005-жылы. 2007-жылы. 2007-жылы. Мыйзамсыз жер тилкесин алат. Канча жер тилкесин алган? 25 соту, бирок жалпы 160 гектарды алган. Ижарага. Лесхоздун жери 160 гектар жер. Анан бул 131 миллион сом влажит эттим дейт. Барбы вложениясы? Вложениясы курулуш мыйзамсыз курган, бирок жер кыртышын бузуп 1 миллион 175 миң сомду мамлекетке төктүрткөнбүз. Анан тергөө баягы алган жердин кыртышын бузду деп. Анан өзүнүн жерине эмес, кошуна жерге бөлөк контурга курган. Ал жер аянтта 25 сотага куруш керек болчу, 20-контурга. Бирок 20-контурга курбай, 19-контур түз жерде жайгашкан. 20-контур кыйгаш жерге жайгашкан. Ошон үчүн туристтик машина токтогон жерге, ыңгайлуу жерге куруп мыйзамсыз. Ошол эс алуу жайды өзүнө ыйгарып алган да. Түз пайдаланчу жерди мындай айдоо пайдаланчу жерди куруп салган экен да, бийигирээк жакка курбай, тоо жакка курбай. Ошо түшүндүмбү? Ооба, так ошондой. Туура айтып атабы? Анан өзгөчө кырылма министрлигине өткөрүлүп берилген туристтик комплекс. 25 декабрь 2025-жылы Атбаш район сот тарабынан өкүм чыккан. 7 жылга эркиндигин ажыратып алган бул киши, бирок мунапыс мыйзам негизинде кылмыш жазасынан бошотулган. Күнөөлүү деп табылган, мыйзамсыз берилгени аныкталган. Бунун
салган акчасы кайтарылып берилди беле 131 миллион. Эгер болсо салынса. Же салынган эмеспи мынча? Салынган, бирок ал жагынан эсептөө палатасы тарабынан текшерилген эмес да. Мыйзамсыз болгон үчүн амаликке берилди. Кайтарылып берилген эмес экен да. Канча жыл колдонгонсуз бул жерде? Садыр Нуркожоевич, кечиресиз, бул кишинин айтып атканы точно жанакыркы элдар Ташиевдер баштап мага койгон претензияны эле булар айтып атышат. Ал жерде деген госрегистрдин китебинен бир шак жана только туалети менен гана атканасы чыгып кетти. Анткени ал тик бет, сиз айткандай мен жолго чукулдатып салып алган жокмун. Наоборот, тоонун өйдөрөөк жагына жанакы выдель деп атпай, бир ортосунда айырмасы 20-30 метр. Ал деген баягы бир үйдүн бул бурчу болсо, бул эшикке чукул болуп калыптыр деген гана сөзү. Булар мени алыш үчүн жана анткени Эду менин жаныман сарай сатып алып, биздин территорияда, ошо мага аренда калган жерде сарай сатып алып, бизди ошол жерден сүргөнгө аракет кылды да. Анан эми бул кишилер айтып атат. Так, кандай кыламын? Эмеси боюнча. Так, мындай талашсаңар аз дагы 2 саат талаша бересиңер. Так, мен азыр мына курулуш министри менен губернаторго ишенейин. Прокурорго дагы эмес. Эми прокурор бул күнөөлөөчү адам да, соттор. Чечимде чыгып калган деп атпайбы? Өкөңөр комиссионуна барып туруп, дагы тиешелүү адамдарды алып туруп барып, текшерип көрүп, чындап эле прокурор айткан туурабы, же тиги кишиники туурабы, мага айткылачы. Бүгүн ошону көрө кеткиле. Жакын жердеби ал жер? Да, бул Атбаш менен Ардын ортосунда эле. Чуп-чукул жолдун жээгинде баратып кире кеткиле дагы бүт көрүп туруп, анан сен эми курулуш министри билесиң да, туура жерге курганбы, туура эмес жергеби? Бул киши айтып атпайбы, 21-контурга эмес, 19га куруп салган деп. Андай болгон болсо, анда бул киши неправ болот. Анан жерди мен түшүнгөн жокмун. 21 сотук жерди алып туруп, анан кайра 160 гектар жерди алган дейсиз. 1 гектар жерди алган, ошонун ичинен 25 сотук жерге куруп атат. Жалпы 160 гектарды баласына алып атабы? Баласына алган, колдонгонго. 2007-жылы, Токой чарба жерин. Ал мага 160 гектардан бир тыйындай да кереги жок болчу. Анткени өзү чар деген кокту болгону 1,5 километр эле кокту. Анан тескейинде карагай. Бирок сизде колуңузда китебиңизде 160 деп көргөнсүз. 160 гектар деп. Кереги жок болсо эмне кылып алдыңыз анда 160? Анткени себеби эл эс алып 20-30-40 эле колдонбойт белеңиз анан сот. Эс алып келгенде Сардор Нуркожоевич, эл деген эң баштан былдый жакка деле отура берет. Анан биз аргасыздан баары бир мага жоопкерчилик, ошо өрттөп от жагышат, мусор таштап кетет. Биз барып машинесин каттап постоянно ошо коктуну көзөмөлдүк кылчубуз. Зам губернатор болуп канча жыл иштедиңиз 2007-тен? Мен 2,5-3 жылга чыккыл иштеп, жанакы инфаркт болуп, анан мен кеттим. Даже ошореки баланста турган Токойду, как будто мен менчикке алып алгандай кылып, 1,5 миллиард сомго баалатып, бүт эл КТРден деген мени ушунчалык кышыбады, менин деген кысматым мондай эле шырма болуп эле ошондой кылып атты, биринчи сам деп кысматынан алып пайдаланып алып алды деп. Баары законный алынган. Агентствонун катынын уруксаты жана 377 токтомдо биз ишкер инвестор катары, ички инвестор катары биз 131 миллион. Азыр дагы мен түшүнүктүү болду. Азыр жолдо кетип баратып, бүт видеого тартып, дрон бар бизде. Дрон барбы алдарда? Дрон менен дагы, видео менен да баарын тартып алган. Нарын кала баргылачы жолдон. Жолдо деп атпайбы, жолдо. Рахмат. Экинчи микрофон. Мен Момуналиев Бейшен, Башкайыңды айылынын тургуну. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Атбашынын элине ушундай жолугушууга келгениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Сизге ошол иштериңиздеги чоң ийгиликтерди каалайбыз. Менин суроом жана сунушум жергиликтүү бийликтин башчылары Нурбек Бейшеналиевич, Мухтар Нурмаматович, сиздин тапшырмаңыз менен бүт элдерге айылдарга чейин жолугуп, бүт көйгөйлөрдүн баарын чечүүдө. Мен ал маселелерге токтолбойм. Сиздин кийлигишиңиз менен бүткөрүлүүчү бир-эки суроо сунушум бар, шуну айтууга туура келип атат. Биринчи сунушум, суроом, Турдакун Усубалиевич өзү аткарылбай калган кереси боюнча жетимтоо кенин иштетүүгө келечек түзүп арман кылып кеткен. Ушул жетимтоо кени 10 миллиард байлыкта туруп атат, тонна. Бул жерден биз азыр экономикабыздын өнүгүүсү 10%-тен кемибей туруп атат. Ал эми курулуш тармагы
36%-тен жыл сайын өсіп атат. Ал эми курулуш тармагына ушунчалык металлдар чоң расходтолуп атат. Жана жаштык аредасын эле 15 000 тонна металл кетиптир. Ал эми биз Россиядан миллиондогон тонна темирди сатып алып, миллиарддаган сом акча жумшап атабыз. Мен сизден суранарым, ушул Субалиевдин кересин аткаруу боюнча Жетимтоо кенин 15 жылдык план кийирип иштетип берүүңүздү суранар элем. Түшүнүктүү Бейшен Аксакал башка айыңды айылынан. Туура айттыңыз, Жетимтоону биз болсок азыр изилдеп атабыз. Бай 100% өзүбүз иштетели деп, кумтөр сыяктуу кылып иштетели деген аракеттерди көрүп атабыз, бирок өтө чоң каражат кетет экен. Ал жерге бир завод салыш керек экен, завод салышыбыз керек экен. Биз жөн эле мындай сырьёну сатып ийбей, завод коюп туруп, жанагындай металл иштетип чыгара турган. Анан кийин 100% металлды иштеп чыгышыбыз керек экен. Ошого где-то бир 7-8 миллиард, 9 миллиардка жакын доллар кетет экен. Бирок эгер ошол салынса, өзүн деле бир 5-10 жылда актайт экен да. Бирок ошол каражатты издеп биз азыр аракет кылып атабыз, муну өзүбүз иштетебиз деп. Күчүбүз жетип калса өзүбүз иштетебиз, жетпесе баягы 70-30 дейбизби, 60-40 дейбизби, инвестор тапсак, ошону менен кошо иштетебиз. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Мен Рахатбек, Большевик айылынын тургуну. Ассаламу алейкум, Садыр Нургожоевич. Мен Рахатбек, Большевик айылынын тургуну. Биринчи группадагы мүмкүнчүлүгү чектелген инвалид. 2010-жылы кырсыкка учурагабыз, ушу 3 омуртка сынып, бут баспай калган. Азыркы учурда ошо үйдө эле өзүбүз менен өзүбүз алек болобуз. Анан сизден сураныч ошо пенсия жөнүндө ошону көбөйтүп беришиңизди суранайын дедим эле. Анан Алмаз Атамбаев 2017 жылы даңк медал менен сыйлаган. Ага деле эчтеке каралган эмес, анан эч жака деле кайрылган эмес. Мен азыр сиз келгенден бери анан азыр ушул нерсени көтөрүшкө туура келип атат. 3 балам бар. Балам, улуу балам азыр. Канча пенсия аласыз колуңузга азыр? 14 000. 14 000, даңк медал болсо пенсия чектелген эмес, анасы тиги сизге чейинки президент ошол жокко чыгарып таштаган да. Бирөөсү көңүлүңүздү алыптыр, экинчиси келип туруп кайра жокко чыгарып салыптыр. Анан үчүнчүсү сиз көңүлдү дагы көтөрүп койсоңуз абдан жакшы болот эле да. Мен пенсияны көтөргөнгө менин укугум жок. Менин укугум жок, милдеттүү да эмесмин ага. Тигинекей соцфонд турат. Булар ошону карап туруп көтөрсө боло турган болсо, если мыйзамга туура келсе көтөрүп бергиле. Атак мен айтып коюп эле көтөрүп бер деп койсом, агам бергенге ал болбойт агам. Рахмат, мыйзамга туура келет. Өздөрүнүн эрежелери бар, анан мыйзам бар ошонун негизинде. Өзүм келинчегим да жок, ошо балдарымды жалгыз өзүм багып чоңойттум ушуга чейин. Уулусу болсо азыр аскерде. Сиз арыз жазыңыз, тигинекей соцфонддо айым турат, орун басары. Ошол кишиге арыз жазсаңыз, карап көрүңүзчү, карап көрүп, эгер мүмкүн болсо көтөрүп берип койгула, баягы по инвалидности. Канчанчы группадагы инвалидсиз? Биринчи арыз жазылган, ошо карап берсе жакшы болот. Арызын карап мүмкүн болсо, законго туура келсе көтөрүп бериңиздер, мыйзамга туура. Мыйзам чейинде карап турабыз. Төртүнчү микрофон. Мен Бакирова Айнагүл, Бишкектен келдим, бирок биздин зат башылыктарыбыз ушул жерде жашап, нарында иштеп 20 канча жыл анан кеткенбиз. Жолдошум бияктан иштеп барып отставкага чыккан погранмеден частан. А жерден 1,5 миллион алып барып Бишкектен там алганбыз чоң. Ошол жака көчүп барганбыз. Аяка барып, аякта жашап жүрүп, жолдошум бир фирмага иштей калып, 47 жашында каза болуп калды кырсыктан. Ошо боюнча эч ким карабай, эч ким милицияга чакырсаңса, эч ким карабай, жаап аягында профсоюздун немесин чыгарып берсе актысын, анын баарын алып сотко берсек, сотту болтурбай жаап таштаган көрсө, ошол фирманын агасы ошол кезде Акаевдин советник экен. Андан кийин жолдошумга зоргон проблема башталды. Кыйналып ошол тамды коюп биртке акча алгам. Ошол акчаны карызга деп алып через нотариус алгам. Алгандан кийин ал баштады 1 айдан келбели. Ал уур кылып көп камалып чыккан экен, анда билбей аларын алып түн ичинде келип муунтат, бучактайт, чыгасың,
5 balang менен өлүгүн алып чыгасың болбосо чык дегенде карайлап сот эштиги бөлүктө качып кеттим. Ал испан жылдап келди, тамга кирип алып, мына 25 жыл жашады. 25 жыл мен да соттошуп, эмне үчүн күйөөмдүкү да жабылат, эмне үчүн мунуку да жабылат деп мен да соттошуп келип кырылып кылбаганды кылды. Балдарымды сабайт, окуудан чыгарат, кредитный союз ачсам аны жабат, баары жактан кысып келди. Аягында мына былтыр алдым эле ошол тамды алып мен күйөөм ошол жерге келип Куран окуду, кечирим сурап ошондо алдырдым деп аябай эме кылдым эле. 1 жыл акты жазып тиги документти бербейт, документти оформить эткен, тиги жоготтум деп бербейт. Сотко беребиз, ошону берсек жаал чыкырбайт. Ошентип туруп бая күнү барып туруп бизди чыкырбай туруп 138 000 төлөсүн деп доллар, 138 000 доллар төлөсүн деп чечим чыгарып коюптур. Бул эмне деген закон, эмне деген закон көрсө алардын агасы ак үйдө иштейт экен. Кемпир жыйындан кийин аныктайм. Жок, маалымат. Сиз мындай кылыңыз, мына жогорку соттун төрагасынын орун басары турат. Азыр жыйындан кийин бул жерде сизди кабыл алсын, такташып, эгерде мыйзамдуу, адилеттүү чекит коюп бериңиз бул кишиге. Рахмат. Болду, азыр кабыл алсын сизди жыйындан кийин. Биринчи микрофон. Рахмат. Саламатмын, Садыр Ражаев. Мен сизге бир 3 маселемен кайрылгым келип атат. Биринчиси ушу мен Манас Ата дыйкан шаруасынын башчысы болом. 96 гектар жерибиз бар. Касымбек Шакен атым. Кара Сайыл өкмөттөн. Ана ушул жерибизден болгону жылына бир 11 гектар жер айдалат да, калган жер айдалбай калды. Себеби айдалып эмесек сурогат берди, дегеттен сурогат берди, деге чыкпай калат да. Анан ушу биздин аялга бир техникадан жардам берсеңиз, ушу жакшы болот деле да, ушу бир бизде болгон айыл өкмөттө 4 трактору бар, бир ковасы, бир экскаватор бар, башка эч нерсе жок. Анан биз чептелип учурунда Коскордон, Акталаадан Тяншандан келген эмелердин баарын биз отуруп, чөбүсү бар чөгүп кетет. Ушундай жакшы жардам берип койсо айылга жакшы болот эле да. Түшүнүктүү мынакей. Түшүнүктүү, бул маселени кече күнкү Кочкор, Жумгалда дагы мен тапшырма бербедимби? Техника керек айылдарга, айыл өкмөттөргө заявка бергиле, техникаларды алып берели. Комбайн, айдоочуларды. Бир дагы айдалбаган жер калбаш керек. Эгер сугат жер болсо, 1 квадрат метр жер калбасын айдалбаган. Жарайт. Себеби биз республикабыз 94% тоолорду ээлейт да, түз жерлерибиз болгон 6%. И ошонун ичинде шаарлар, райондор, айылдар турабыз. Анан айдоо жер аз болгондугуна байланыштуу биз буудай менен өзүбүз камсыз кыла албай 60% буудайды биз Россия менен Казакстандан сатып алып атабыз. Жыл өткөн сайын мына азыр 7,5 миллионго чукулдап калдык эл журтубуз. Жыл өткөн сайын 60 көбөйүп баратат. 63, 65 болуп буудайды сатып алуу. Ошон үчүн сугат жерлерди, даже кайрак жерлерди колдон келишинче айдап, буудай сеп, арпа сеп, дан азыктарын себишибиз керек да. Жарайт. Рахмат. Экинчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич, Кара Суу айыл өкмөтү Калин айылы, Алмакунов Кенжебек. Биздин биринчи маселебиз ат башы мал чарбага асыл тукумга 1-3 эмес 5-7-10 миллион сомго чейинки 3% кредит бөлүп берсеңиздер. Ат башыга бир 500 миллион сом карап берсеңиз мал чарба кооперативтерин түздөк. Анткени Кыргызстанда ат башчылыктар, ат башы баягы этти камсыздай турган, эттин баасын кармай турган бул биздин ат башы базары болот. Андыктан бизге бир 500 миллион сом президенттин фондунан бөлүп берсеңиз, кийинки бир 5 жылдыкта этти камсыздай турган болот элек. Канча 6% менен берип аттык белек айыл чарбага. Мүмкүнбү бияка ат башыга өзүнчө бир 500 миллион бөлүп койгонго? Өзүнчө карап көрөлүк. 3% менен эмес, 6% менен. 6% менен алып атышат. Булар бүгүн айыл чарба каржылоосу, эме долбоору менен. Биз калганын субсидия кылып атабыз республикалык бюджет. Санын 1-3 эмес, бир 5-7-10 миллионго чейин берсеңиздер жакшы болот. Анткени мал кооперативдер түзгөнгө, асыл тукум өздөштүргөнгө ушул 5-7-10 миллион сом жакшы болот экен да. Так, анда Минфиндиги айыл чарба министрлиги менен кеңешкиле дагы эмесин суммасын көбөйтүп бергенге эме кылган. Жарайт. 6дан ылдыйраак болбойт го, анткени деген банктар деген УБТК түшүп калат экен. Негизи 16% менен беришет, а 10%-ын биз бюджеттен дотация кылып берип атабыз, субсидировать этип берип атабыз. Бюджет берип атабыз силергечи. Банк негизи 16 менен берет. А биз 10-ун биз жаап берип атабыз да, дыйкандарга, фермерлерге жеңил болсун деп 6% менен бердирип атабыз. Рахмат. Экинчи маселе бул Минтранс боюнча бизде айыл аралык жолдор абдан жакшы салынып, мынакей жылыш бар.
бирок ошол учурда эле жол жасалып бүтпөй жатып кайра сапатсыз салынгандыгынан жолдор жараксыз абалга калыпташкан учурлар көп болот. Муну Минтранс бир көзөмөлгө алып бир карап коесуздарбы деген ойдомун. Башы өзгөрүш чакырып атканда баадык айылдын иштериндеги өткөн немелер бүт чуңкур болуп кеткен. Кайсы жол? Ат башы өзгөрүш чакырып атканда башка айылдын ичи, айылдардын иштеринен бери жанагы жаңы салынган асфальттар мурдагы жылкы пучина чыгып кеткен жерин алып кайра жазадык. Бирок мен дагы өзүм тапшырма берейин анда. Карап текшерели. Бул проблема мындай проблема. Муну мен дайыма муну айтып келатам. Булга чейинки министрлерге баягы эки министр алмашпадыбы? Бул жаңы министрге чейин. 30 жыл бою мамлекет биз жол салган эмеспиз, асфальт баскан эмеспиз да. Жалаң жекелерге бергенбиз. Түрктөргө, кытайларга, ошолорго берип бастырганбыз. Же болбосо жеке компанияга. Туурабы же туура эмеспи мына? Туура. Анан буларга азыр техниканын бардыгын алып берип атабыз. Бүтүндөй республика боюнча баягы илгерки Союздун убагында ДЭУ дегендер бар эле. ДЭУда бүт техникалар болот эле, асфальт басканы да чейин болот эле. Бир райондо бир ДЭУ, ошол райондун жолун өзү эле басып коет эле. 30 жыл асфальт баспай, булар такыр үйрөнбөй калыптыр. Минтранс. Бастырып, өзүңөр басасыңар деп баскан жолду монтип толкундантып басышты да. Биринчи басышы бул 3 жыл мурун. Жана алар чага жол салгыла деп туруп, техника бөлүп берип, акча бөлүп берип туруп салдырсак, ошондой жанагындай толкун жолду салышты да. Анан эми оңолуп келатат мына. Эми биз кийин бара-бара жеке менчиктерге, чет өлкөлүктөргө бербей, только өзүбүз басабыз деп атабыз. Ошондо биз только зарплат беребиз, соляркасын алабыз, битумун сатып алабыз, шагылы менен асфальт чыгарабыз да. Баякы тигил жеке фирмалар өзүнүкүн кошот да. Ал уже мамлекеттин чөнтөгүндө кала тургандайга кетип баратабыз. Ошого жетебиз. Эми ага жетиш үчүн азыр дагы бир 4-5 жыл, 5-6 жыл убакыт керек. А булар опутту жаңыдан алып атат. Эми болушу мүмкүн, аны моюнга алабыз, моюнга алыш керек. Баякы көч бара-бара түзөлөт дегенде анан тажрыйбаны деле бир жылда сразу эле айдай коюп, же болбосо бир жасай коюп эле ала койбойсуң да бир заматта. Мына бирок уже жакшы баса башташты азыр. Жанагы Бишкектен чыга бергенде, канттан Киршоктон чыга бергенде объездге чыккан жолду басты го, аны жакшы басып атышат. Баягы Геспиайтты жакшы басып атат, уже кадимкидей оңолуп калды да. Доктор Кендирбаевна, сизге биздин кызыбыз 2 жыл мурда жакшы бала алып ОРТдан Жус Баласаган атында Кыргыз мамлекеттик университетинде акысыз окуу билим алат. Бирок биринчи курсту бүткөндөн кийин эмнегеdir ден соолугуна байланыштуу Россия жергесине барып дарыланып келген, справкаларын өткөргөнбүз. Бирок быйыл экинчи курска кайра контракттык негизде окуйсуң деп атат. Бул боюнча кандай кылсак болот? Анан өткөндө барсак, ошол бөлүм башчысы сиздерге баргыла деп койду. Билим берүү министрине барасыңар деп койду бул боюнча. Ошон саламатсыздарбы? Которулук келүү боюнча айтып атасыздар, Жок, окуп аткан, академический алган, 1 жылга убактылуу справка тапшырган, больницага көрүнүп, Россиядан көрүнүп келгендиги боюнча. Бирок академик убактылуу алганбыз 1 жылга. А быйыл экинчи курска отуралык десек, жанагыдай контракт болот деп атат. Ал бюджет окуучу бирок. Сентябрь жана январь айында которулуу убактысы болот, восстановление, период восстановления отчисления. Анан комиссиянын ар бир университетте өзүнүн приемный комиссиясы бар, ошонун чечими менен кабыл алынат. А эмне үчүн бюджет кайра берилбей калган, буну кайра изилдеп чыгыш керек университет менен байланыштуу. Биринчи курсту бүткөнбү бюджет? Бүтүп, баарын тапшырып, кайра контракт. Экзамендерин, зачетторун тапшырып бүткөн, Бүткөн, ооба. Анан бүтүп академический алып, 1 жылдан кийин кайра келсе бюджет эмесиң деп атат, Россиядан көрүнгөн справкаларын тапшырганбыз. Карагыла, эгерде академический оформить этилген болсо, анан кайра восстановление болсо, кел болот. Бюджетке болот, Болот. Бул биздики эле эмес, ал жаштарда көп экен азыр андайлар капташкандар. 4-чү маселе, бул азыр аймактарда врачтарды тартуу боюнча болуп жатпайбы? Анан бизде депозит деген жаш врачтарга берилчү акча бар. Бирок ушул депозит боюнча 35 жаш деген жери бар экен. Өткөндө мен чогулган кыз ошол тапшырса кайра отказной келди. 35, 36, 37 деген депчи. Ушул боюнча кандай болуп калат? Урматтуу Садырнович, бул 35 жаш алынган. 1-июлдан баштап дагы 500 депозит ачылат. 35 жаш лимитин алып койгонбуз. То есть 35тен өйдө болсо деле боло берет, да? Эмнеден 35ке чейинкилер эмес, 40 жаштагы тажрыйбалуу бирөө келем десе, биз анын жолун тоспойлу деп алып койгонбуз. Туура кыласыңар. Аны 35ке чейин чектеп коюп, 40 жаштагы деген балким аябай тажрыйбалуу болсо, анан сен 40 жашка чыгып калыпсың деп албай койгон туура эмес. Рахмат. Кенжебек 3 маселе дегенсиң, 3-өнү бүттүң. 3-микрофон.
Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Мен Турганалиев Мырзабек, Казыбек айылынан келдим. Казыбек айылы ушул Ат Баш районундагы 3 чоң айыл болсо, ошонун бири Казыбек айылы. 90-жылдан бери биздин айылда клуб деген жок. Клуб жок. 6000ден ашык айыл жашоочулары бар ошол жерде. Анан ошол жерге бир маданият үйүн салдырып берүүгө сизден өтүнүп, айыл эли ушуну өтүнүп атат. Себеби 2011-жылы ошол жерде керек жарак коомунун бир универмагы бар экен, ошону клуб катары пайдаланып жүрөбүз. Ошол бизди канаттандырбай калды. Кышкысын суук, жылуулук системасы киргизилген эмес. Деги эле маданият үйүнө ыңгайсыз болгондуктан айыл эли ушу бүгүнкү күнү бушайман болуп турат. Ошол айылдан төкмө акын Казыбек Казалчы чыккан, Сейиткасы Андыбеков чыккан, кыргыз музыкасынын залкары дирижер Төлөгөн Томотоев чыккан айыл. Анан бүгүнкү күнү биз уялып атабыз. Ушул клуб жок деп бүгүнкү күнү ушул сизге маселе койгондон уялып атабыз. Бир керек жарак коомунан калган эски универмакты түшүндүк, жооп берсин азыр. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Ат Баш тургундары, клубтар боюнча биз бүгүнкү күндө жаңы функционалдуу нерсени алып кетип атабыз. Бул деген жанакы клуб менен спорт комплексти бир курууга четинен мына куруп баштадык. Мисал катары ушу Ат Баш айылында азыркы учурда жаңы 2,5 чарчы метр болгон спорт комплекс алып атат. Ошону эле клуб катары колдонсо болот. Бияк бүткөндөн кийинки жылдары сиздердин айылдарыңызда да караганга мүмкүнчүлүктөр карап берели. Кийинки жылдын бюджетине киргизилет. Чоң айыл болсо эсте.